Достор, мен бүгін сіздерге баланы ичи ооруса кандай массаж жасоо керек ошону сіздерге көрсөтө кетейин. Баланы чечинтип укталасаңыздар да болот. Эгер бала ыйлап жаткан болсо, кийимдин үстүнөн жасасаңыздар болот. Азыр мен сіздерге кийимдин сыртынан жасалуучу массажды көрсөтө кетейин. Биринчи часовой стрелка кылабыз. Андан кийин кийимдин үстүрагынан айлантып калайбыз. Андан кийин бутун көтөрөбүз. Каттуу эле түртө бериңиздер, коркпоңуздар. 4 жолу ушундай кылабыз. Каттуураак кылсаңыздар. Мен балам уктап жаткан үчүн бир аз акырыныраак кылып атам. Кайра эле жасагыла 15 мүнөттө ушундай кымматып жасайсыздар. Эгер кийимин чечип массаж жасайм десеңиздер, анда мондой мен ушундай маслак колдоном. Дагы башка түрлөрү да көп. Масло менен жасасаңыздар жакшыраак. Маслосы жок деле болот, но массаж менен жеңилирээк болот. Масло менен. Ошо кийимин чечип жасаганда биринчи колуңуздарды кысытасыздар. Кийим бүт эмесине колуңуздарды тийгизип, мындай жасап, денесин үйрөтөсүздөр. Операция кылып, жасай бересиздер. Бутун каттуу эле түртө бериңиздер. Анан бала 15 мүнөттөй массаж жасагандан соң баладан жел чыгат. 15 мүнөттө жасадым, бирок менин балама жел чыкпады, ичи ооруп атат дегендерге балаңызды аябай бир аз каттуураак жасаңыздар. Если секин акырындан эле жасап койсоңуздар, балага жардам бербейт. Анан массаж кылып бүткөндөн соң оодарып, көмөрөсүнө жаткызып, аркасын бир аз массаж кылып коебуз, жакшы укташ үчүн. Мондой кылып кийимин чечкенде чымчылап коюп койсоңуздар дагы жакшы болот. Анан калган газдар дагы көмөрөсүнө жатканда жакшы чыгат. Менин балам көмөрөсүнө жатканда аябай жакшы болот. Уйкусу келбей атканда көбүнчө көмөрөсүнө жаткызсам тез уктайт. Сиздер дагы кылып көрүңүздөр. Балдарыңыздар эч качан оорубасын. Ой пикириңизди комментарийге калтырып, лайк басып, каналыма каттала кетиңиз.